Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүн 26 октябрь 2025 жыл. Кечки курстарды көргөзүп беребиз. Бизден сурап жатат, кандай болуп атат, курс боюнча тартып койчу деген бир туугандар көп жазды. Келдик сиздер үчүн, көрүңүздөр. Видео лайк басып, каналды колдоп. 1 АКШ доллары 87 сом 30 тыйын Сайз ЛТДда, 1 евро 101 сом, 1 рубль 1,087 тыйын. Мынакей, 1000 рубльңиз болсо эгерде, аны өткөзсөңүз, 1087 сом акча болот экен. Тенге 0,16 1, лира 2 сом, сум бул жерде 0,007 экен. 100 долларыңыз болсо эгерде, 8730 сом, сатып алсаңыз, 8760 сом 100 доллар. Мына ушундай. Эми, достор, кээ бирөө жазып атат, бизди улуу муундагылар да көрөт экен, ошолор жазып атат, түшүндүрүп айт депчи. 100 доллары болсо, мына ушундай да, 1000 рубль болсо, 1087 сом болот экен. Достор, бул обменканы көрсөтөбүз, эки обменканы чогуу. Мураста доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,086 экен. Маанистерим экөө бирдей, бул жерде деле ошондой: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,086, тенге 0,16 2, лира 2 сом 10 тыйын, фунт 115 сом 50 тыйын, юань 12 сом 30 тыйын. Достор, эң төмөн Бостон деген акча алмаштыруу жайында болуп атат. Рубль боюнча 1,079 алынышы, сатылышы 1,089. Мына, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, тенге 0,16 2, юань 12 сом 20 тыйын, түрк лирасы 2 сом 05 тыйын. Туугандар, Казына акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,086, тенге 0,16 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын. БМК акча алмаштыруу жайында 1 АКШ доллары 87 сом 30 тыйын. Мындай көрсөтөйүн, достор, сиздерге ыңгайлуу болсунчу. 1 АКШ доллары мынакей 87 сом 30 тыйын, 1 евро 101 сом 50 тыйын, 1 рубль бул жерде 1,079 экен, сатуу 1,089, тенге 0,16 тыйын, фунт 115 сом, юань 12 сом 05 тыйын, сум 0,0073, дирхам 23 сом 03 тыйын. Бул жерде рубль ылдыйраак экен, бул рубль сатып атат. Бул жерде рубль көп, ошондуктан сатып атат, туугандар. Ушундай, достор, кечки курстарды көрдүңүздөр. Тапканыңыздарга береке берсин, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Бакай банк дагы иштеп жатат, түнү күнү иштейт, 12ге чейин. Туугандар, бул Алма Кеш акча алмаштыруу жайында дагы жакшы экен. Рубль боюнча доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,087 экен, тенге 0,16 2, юань 11 сом 50 тыйын, лира 1,5 дейт, 1,50 дейт, туугандар. Мына, сатылышы 2,50 экен лираныкы, дирхам 21 сом. Достор, мына ушундай. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, колдон келишинче көргөзүп бердик. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен Дон Кабар болду, Дания. Ой, пикир, комментарий ачык жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Эң башкысы, эртең дагы буюрса көргөзүп беребиз дүйшөмбү күнгө карата. Эми эртең саат 10-11лерде өзгөрүүлөр болушу мүмкүн, 1ден кийин өзгөрүү болот негизи. Мына, Бишкек шаары, кечки Бишкек, Абдрахманов, Москва көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр обменкаларды.